Соңку убакыттарда президент Сооронбай Жээнбековдун тегерегинде айтылган кептерге президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Толгонай Стамалиеванын жооп бергени. Учурда Орусияда жүргөн Өмүрбек Бабановдун НТС телеканалына берген интервьюсу. УКМКнын мурдагы төрагасы Мурат Суталиновдун абакта калтырылганы социалдык тармактын талкуусуна алынды. Амансыздарбы? Эфирде соц тармакта эмне кеп көрсөтөсү. Аны мен кызыңыздар Аклай Маратова алып барам. Сооронбай Жээнбеков мамлекет башчы болгондон кийин анын тегерегинде айтыла баштаган кептерге президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Толгонай Стамалиева Facebook баракчасы аркылуу жооп кайтарган. Анда учурда ыркы келишпей жаткан мурдагы жана азыркы өлкө башчыларынын таарыныштарынын себеби айтылат. Ошондой эле Стамалиеванын катында Атамбаев менен Жээнбековдун пикир келишпестиги инаугурациядан 6 күн өткөндөн кийин эле башталганы камтылган. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Толгонай Стамалиева: экс-президент мени 2017-жылдын 10 ноябрында аппараттын жаңы бөлүм башчысы катары кабыл алганда, Минскидеги жолугушууда эки тараптуу жолугушуу өткөрүп кереги жок деп насаатын айтты. Эч кимге жүгүнбөө керек деп баса белгилеп, коңшу өлкөнүн жетекчилери менен мамиле түзүүдөгү өз тажрыйбасынан бөлүштү. Кийинчерээк тышкы иштер саясатын жетектеген бөлүм башчы аркылуу да Минскиден эч ким менен эки тараптуу жолугушуу өткөрүү зарылчылыгы жок деп айтырды деп жазган Стамалиева. Бул билдирүүнү учурда жалпыга маалымдоо каражаттары тиешелүү адистерден маалымат алып тактап баштаса, интернет колдонуучулары өз чындыгын жазып чыгышкан. Facebook колдонуучусу Самат Жумакадыров: Толгонай апчемди конкретно бурган окшойт. Форумда тили тишине тийбей Кундуз Жолдубаева эле маалыматты камсыздап, Атамбаевка чаң жугузбай жатса, анан биздин кыз чота молчок деди да. Айтор неси болсо да бул эжеме өтө шашылыш тексти жазган экен. Ката, стилистика, грамотность деген в общем ноль турбайбы. Жогорку кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева: биз дагы кандай кызыктуу маалыматтарды угат болду экенбиз. Facebook колдонуучусу Алмаз Темирбеков: Толгонайды кызматтан алат экен дегенден кийин толготуп жатып эптеп бир нерсе жазыптыр. Аракет кылсаң берекет. Журналист Семетей Талас уулу: Толгонай эже толкуду черкен. Активист Темирлан Аскеров: президенттин маалымат катчысы мурдагы президент Атамбаевка жооп кайтарды. Твиттер колдонуучусу Насовик: унчукпу эмнеге жеткирерин билишип, акыры Толгонай жооп бергенге аракет кылыптыр. Бирок анын жалгыз жооп бергени жетишсиз. Керек болсо буга бийликтеги спикерлер да үн катыш керек. Президенттик шайлоодон кийин өлкөдөн чыгып кеткен Өмүрбек Бабанов 1,5 жылдан кийин НТС телеканалына интервью берди. Анда ал Кыргызстандагы саясаттын абалын, өзүнө козголгон кылмыш ишти, ошондой эле саясий куугунтукка кабылгандар туурасында өз пикирин билдирген. Эң негизгиси, Бабанов ата журтун сагынганын, туулган жерине келгиси келгенин баса белгилеген. Өзүмдүн мекенимди, элимди сагындым. Экинчи, өзүмдүн кичи мекенимди сагындым. Атамдын үйүн сагындым. Атамдын үйүнө барып түнөп, өзүм айымдан басып, анан кийин болсо тиги атамдын жаткан жайына бата кылып, элим менен жолугуп, мен болсо тыш жашаганды каалап турган учурум. Активист Адилет Балтабай: Бабановдун интервьюсун көрдүм, этегине дейре боор ачып кетти. Үйүмдү сагындым дейт чиркин. Активист Канат Мидин уулу: Бабанов: атамдын үйүн сагындым. Журналист Мирбек Айтикеев: Алмазбек Атамбаев Жээнбековдун эмес, Бабановдун досу үзөңгүлөшү турбайбы көрсөм. Активист Мырзахит Мырзаев: Бабанов 17 миллион долларды Азия молго эмес элге ыраа көргөндө 3400 үй бүлө 5000 доллардан кредит алып чаккан ишкерлигин өнүктүрмөк. Өмүрбек Бабанов бул маегинде мурдагы Алмазбек Атамбаевдин башкаруу доорунда саясий куугунтукка кабылгандар туурасында пикирин билдирип, анда ал учурда абакта отурган Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин мандаты кайтарылып берилишин, ошондой эле Садыр Жапаровдун дагы эркиндикке чыгышы керек экендигин айткан. Мен айтып кетким келет. Өмүрбек Чиркешовдун иши бул 100% саясий иш. Бул эртең эмес, бүгүн иш жабылып туруп, Өмүрбек Чиркешевге депутаттык мандатты кайтарып беришибиз керек. Ошондо туура чечим болот. Садыр Жапаровдун иши боюнча мынакей Эмилбек Каптагаев айтып атпайбы? Ошондо жанагы митинг болгон учурда да аны болсо машинада камакка алынып. Садыр Жапаровка менин эч немем жок, арзым жок.
Ал күнөөлүү эмес деп атса, ага карабай Садыр Жапаров камакта отурат. Бул да саясий иш. Бул да саясий иш. Активист Азиз Курамаев Бабановдун бүгүнкү Текебаев боюнча айткандан кийин ата мекенчилер ичибиз жылып Бабановду колдогону калдык окшойт. Жалбырак ТВнын директору Зарылбек Шермаматов: саясий куугунтукка жол жок, Бабанов келсин. Журналист Динар Турдукулова: ушул жума Бабанов келет, кийинки жума Текебаев чыгат. Facebook колдонуучусу Мелис Аспеков: менимче Бабанов 14 апрель жекшемби күнү учуп келет. Бөйрөктүн өсмө оорусу менен ооруп жаткан абактагы Марат Суталиновду Бишкек шаардык соту абакта калтырды. Анда жактоочусу Суталиновдун ден соолугуна байланыштуу аны түрмөдөн бошотуусун суранган. Бирок соттук отурум анын саламаттыгын иликтеген комиссиянын төрагасы Усепбаевдин келбей калгандыгына байланыштуу сотту жылдырган. Учурда бул маалымат социалдык тармакта талкууга алынып, анда көпчүлүгү аны бошотуусун суранышып, президентке чейин кайрылышкан. Журналист Семетей Талас уулу: тырышпай эле Мурат Суталиновду чыгарып койгулачы, өсөрү деле калган жок, жазасын тартты, жараткандын жазасынан өткөн жаза жок. Говори ТВнын директору Кайрыгүл Урумканова: урматтуу президент, мен сизге чанда эле кайрылам. Өзүңүздүн саясий башкарууңузду колдонуп, гумандуулук менен соттор адамдык сапаты менен акыйкат чечим кабыл алышсын. Оорукчан адамды абакта кармоо туура эмес. Эгер ал күнөөлүү болсо, анда ал жазасын алды. Твиттер колдонуучусу Махинур: Суталиновдун сотун дагы жылдырышты. Эртерээк чечим кабыл алышса болмок. Социалдык тармак талкууга алган жаңылыктардын түрмөгүн мына ушулар түзү. Акылай Маратова, Эрлан Абдысадыков. Кайрадан эфирден амандашканча саламатта калыңыздар.